Ассалому алейкум, көрүүчүлөр, кадырман көрөрмандар, биздин каналдын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, достор, силерге сатууга чыгып жаткан мыкты деңгээлде, жүндөрү таза солук жана токтулар тууралуу кыскача маалымат бере кетмекчибиз. Маалыматты аягына дейин угуп, ээси менен байланышып, жеринен соодалашып сатып алсаңыздар болот. Жаштары 4 тиш, 6 тиш начинайган жакшы солуктар. Бул жерде кара, каштан, кызыл цвет солук токтулар экен. Эгерде бул солук токтулар силерге жаккан болсо, шашылыңыздар, келип жеринен соодалашып сатып алсаңыздар болот. Уйлор дагы аябай жакшы экен, жүндөрү таза, кылчык. Бааларын оптумга 17 миңден аз маз кеми бар дейт. Байланышып, өзүңүздөр да сүйлөшүп көрөсүздөр. Доставкасы Кыргызстан любой жагына уюштуруп беребиз дейт. Ал жагында наркы беркини сүйлөшөсүздөр, доставкасы кандай болот, ал жактарында сүйлөшөсүздөр. Достор, бул жерде 6 баш быйылкы козу токтулар бар экен. Алар дагы ошонун ичинде. Куйрук баштын бир аз көргөзө кетсек, токтулар дагы бойлору солуктай эле бар экен. Достор, бул солуктардын дареги Жалал-Абад облусу, Сузак району, Барп айылында турат. Келип жеринен соодалашып сатып алыңыздар.